Бул Әуезов атындагы көчө. Жергиликтүү тургундардын айтымында ушул жер акыркы 2 жылда 2 жолу жасалган. Бирок сиздер көрүп тургандай асфальт жараксыз абалга келип калган. Эмнеге Бишкектин жолдору мыйынчалык тез бузулат жана алар көбүрөөк жашоочу үчүн эмне кылуу керек? Акыркы жылдары шаар тургундары баш аягы көрүнбөгөн ремонттун эле үстүндө жашап келе жатышат. Бир көчөнү оңдоп бүткөнчө эле башка көчөлөр жараксыз абалга келип калат. Бирок ушул жаңы салынган жолдор канчалык көпкө чыдайт? Жолдордун бузулганын негизги себеби анын сапатында. Эгер асфальт төшөөнүн алдында жер жакшы пресстенбесе, анын калыңдыгы жетишсиз же курамы туура эмес болсо, жол бат эле деформацияланып, толкун пайда болот. Ошондой эле асфальттын эң башкы душманы бул суу. Ал эми Бишкектин жолдорунун көбүндө суу чогулбай, агып кетишине шарт түзүлгөн эмес. Жаан жааганда же кар эригенде жолдун четинде көлчүктөр пайда болуп, асфальттын бат бузулушуна себеп болот. Муну чечүү үчүн сапатка болгон талапты күчөтүү жана технологияны өзгөртүүнү эксперттер сунуштап жатышат. Ошондой эле эми жаңы жасалган жолдорго болгон кепилдик 3 жылдан башталат деп мэрия билдирди. Же башка вариант асфальттын ордуна бетон төшөө. Асфальт орточо 15-30 жыл кызмат кылса, бетон 40-50 жыл чыдайт. Бетон ысык суукка, оор жүккө туруштап келет. Ооба, бетон жолдор 30-40% кымбатыраак болот. Бирок асфальтка окшоп бат-баттан ремонт керектелбейт. Сиз дагы бат бузулган жолдордон тажадыңызбы, пикир калтырыңыз?